Ассалам алейкум, такси жамааты! Бүгүн 15-ноябрь. Уже Яндекс фотоконтроль лицензия сурап калыптыр. Бирок фотоконтролду өтпөсөңөр деле, доступ к заказам пока бар экен. Бирок 15 күндөн кийин, 1-декабрдан баштап фотоконтроль лицензия өтпөсөңөр, доступ жабык болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан батыраак өзүңөрдүн таксопаркыңарга кайрылып, келишим жаздырып и страховка пассажиров жасатып алсаңар болот. Бирок ал уже платный, 820 сом экен. Ошондуктан кимдин таксопаркына лицензия жок болсо, келишим бере албайт. Лицензиясы бар таксопарктарга катталып, келишим түзүп, страховка пассажиров, медсправка 083 и соттолбогон деген справканы заранее даярдап койгула. А калган справкалар алыш оңой эле, бат эле, сразу моментально алып алсаңар болот. Именно ушул мен айтып аткан справкалар, 083 менен соттолбогон деген справка, бир аз убакыт талап кылат экен. Ошондуктан заранее даярдап койгула. Таксопарк керек болсо, ушул номерлерге байланышкыла, чалгыла, келишим түзүп, баардык жолуңарды даярдаганга аракет кылабыз.